Бакышым, гүлүм, наздана элең, оштук шипширин кыз элең. Балдардын баары сеники эле, билесиң го. Бакыш гүл, балдай шипширин элең. Суктанып көздөрүн албай, бир сени тиктешет эле. Бакуля, Бакуня, Баку, өзүң, көзүң, сөзүң балдай шипширин болгондуктан, сени ээрчишип жөн калтырбайт эле эч ким. Ошого сенин алдыңда охранниктей көлөкөң болуп, ар жерде чогуу жүрөт элем сени менен. Эстедим экөөбүз бирге окуучу болуп жүргөн кезди. Кылыктанып, калчайып бирге ойноп күлүп жүргөн кезди. Өмүр бою бирге достошуп, жыргап, бактылуу болуп жүрөбүз деп ойлойт элем. Бирок жашоодо көп кыйынчылык бар экендигин мен билбепмин эле. Бүт нерсе кыйын болуп кетти, бүт нерсе кыйын болуп кетти, бүт нерсе кыйын болуп кетти. Досум, гүлүм, сулуу, таттуу элең, Оштон чыккан кыз элең. Бар жогу сени жакшы көрүшөт эле, билесиңби? Дос, гүл, айдай чырай жүздүү элең. Бир сенин аркаңдан көбү чуркашат эле. Досуля, Досуня, Дося. Бир эле күлүп карап койгонуң канча жүрөктү күйгүзөт эле. Ошону билип, мен сени коргоп, оң колуң болуп, алдыңдан эч кетпейт элем. Алдыңдан эч кетпейт элем. Яу. Каяктасың, Бактыгүл? Сени издеп атам, табылчы, досум. Мен Осмонова Айзада. Ломоносов атындагы номер 3 мектебинде окуучу эле экенсиң деби? Биринчиден бешинчи класска чейин. Жок, в общем, бирге окуйт элек Ошто, Ломоносов атындагы номер 3 мектебинде. Каяктасың, Бактыгүл? Сени издеп атам, табылчы, пожалуйста.